Курстан баштап ушул күнгө чейин температура болуп турум, дене табы көтөрүлгөн, окуяга туш болуп турум да. Ошондуктан бир күн эртең менен ойгонгондо эле мындай бир нерсе башкача болуп калганын түшүндүм да. Эмне экенин түшүнгөн жокмун, ойгонуп мындай тура элекмин, бирок сезип атам организмде бир башкача нерсе бар да. Журналисттерде менимче паника Кыргызстанда катталганга чейин көбүрөөк болду да. Себеби мындай такай бир мындай чыңалууда жашап калдык. Эми аны окурманга чыгарбайбыз, аудиторияга өзүбүздүн окурмандар жакка чыгарбайбыз, бирок дарыгерлер эми коомчулукка ачык болсо депчи. Коомчулук менен дарыгердин деги эле коомчулук менен башка бир кызматтардын, телехызматтардын ортосунда бул расмий СМИлер турат да. Саламатсыздарбы биздин урматтуу көрүүчүлөрүбүз. Сиздин назарыңыздарда эки дарыгер видео подкаст. Алып баруучулары мен Жетимишева Бегимай жана кесиптешим Эрмек Исмаилов. Саламатсызбы. Бүгүн бизде конокто журналист Шайса Сатманы. Кош келипсиз. Саламатсыңарбы. Саламатсызбы. Дагы бир жолу биз өзүнүн видео подкастыбызды COVID жана post-COVID деген теманы тандап алганбыз. Дароо эле баштай берейин анда. Сиз өзүңүздүн тажрыйбаңыз барбы? Сиз ушул илдетке чалдыктыңыз беле? Чалдыксаңыз кандай белгилери болду эле? COVID вирусуна мен былтыр июль айынын башында туш болдум. Мен негизи 4-чү курстан баштап ушул күнгө чейин температура болуп турум. Дене табы көтөрүлгөн, окуяга туш болуп турум да. Ошондуктан бир күн эртең менен ойгонгондо эле мындай бир нерсе башкача болуп калганын түшүндүм да. Эмне экенин түшүнгөн жокмун, ойгонуп мындай тура элекмин, бирок сезип атам организмде бир башкача нерсе бар да. Анан байкадым мындай башым ысып атканынчы. Ошондо биринчи жолу мен температура деген нерсеге кабылдым. Бирок ал эл айткандай 37.4 үйдө көтөрүлгөндө анан саналат экен. Дене табы көтөрүлүп адам ооруп атат депчи. Менки 37.4 ага жеткен жок. Бирок менин өзүмдүн табигый дене табы мындай ылдый жүргөн адаммын да. Ошондуктан мага ал аябай оор болду. Бир күн кечке көтөрүлдү. Кечкисин түшүп баштады. Кадимки абалга келип калдым. Болгон окуя ошол болду. Бирок мен бир 2 жумадан ашык мындай бир алсыздыкты байкап аттым организмде. Анан аябай мындай мурда болуп көрбөгөндөй тердедим да. Болгон белги ошол болду. Башка элдикиндей жана антип жип там жоголуп кетип же дем ала албай кыйналуу деген менде болгон жок. Башка мисалы үчүн тердеп аттыңыз да? Да. Мындай нормадан ашыкча тердеп аттым да. Ага чейин өмүрө айтып тердеген эмесмин. Ошол убакта сиз ПЦР тест тапшырдыңызбы же жөн эле баягы дене табыңыз жоголганда меники ковид деп эле? Мен өзүмдү башында ковид деп ойлодум ошо биринчи күнү түшкө чейин. Түштөн кийин мага жөн эле күн ысык болчу да ал маалдачы. Анан офистерде такай кондиционер иштейт, а мен өзүм кондиционерди жактырбаган адаммын да. Анан бирок ошол күнү терезени ачып койгон мурунку күнү. И кондиционер да эртеден кечке иштеген да. Мен ошондон өзүмө суук тийгизип алдым деп ойлодум да. Ковид эмесмин деп ойлодум менчи. Себеби менде жыт жоголгон жок, дам жоголгон жок, кадимки эле акыбалда жүрөм. Анан августта тапшырып көрдүм антитела. Кыргызча эмне деп атасың? Азырынча ошондой эле деп эле. Антитела да. Ошо тапшырып көргөндө менде 9.7% бар экен да. Антитела. Демек ошо июлда ооруганда мен ковид менен ооруптурмун. Демек сиз деген өзүңүздү изоляция кылып үйүңүздө жатып аптырсыз. Үйдө жаттым. Жаттым. Бир жумага чыккан жокмун. Себеби мен кечке эрмекке чалып аттым. Болгон жанагы эмне деп коет доктор Айболит да, эмне маселе болсо бутум ооруп калса, чуркагандан ооруп калса деле эрмекке чала берем да анан. Биздин подкастыбыздын көрөрмандары байкаса керек, мен өзүмдөн эле бейтаптарым бар эле чакырып турсун. Биз эрмек экөөбүз жумуштан улам мындай конкреттүү бир илдеттен улам таанышкан эмесмин. Эрмек билесиңер, мындай коомдук иштерде аябай активдүү дарыгер да. Ошондуктан биз жумуштан улам мен журналист, бул активист катары таанышып калганбыз. Анан эмне маселе болсо эрмекке ушинтип чала берем да менчи. Эрмек аябай айтты, ковид эле деш керек, азыркы элдин баары ооруп атат ковид деп. А мен негедир өзүмө ковид жукту деп кабыл алгым келбеди, бирок үйдө жаттым. Ошондо сиз кандайдыр башка бир дарыларды колдонуп аттыңызбы? Антибиотик же эч нерсе? Жок.
Мен болгону башында негизи ага чейин эми журналисттер жакшы эле маалыматыбыз бар болчу да. Дене таун тезинен жана түшүргөнгө аракет кылбаш керек, организмге күрөшкөнгө мүмкүнчүлүк бериш керек дегендейчи. А бирок мен мындай өзүмүн башыма келгенде чочуп кеттим окшойт. Мен тайлок ичип алдым да. Тайлок алды. Да, тайлок ичип алдым. Анан ал түшүрдү, ошондон кийин бирок токтоттум. Бирок жалпысынан сиздин кылган кыймыл аракеттериңиз туура эле болуптур. Себеби баягы биз айтып кеткенбиз, 80% бул жеңил түрүндө эле өтөт жарандардачы. Анан баягы ашыкча антибиотик ичип алса, анда иммунитети төмөндөп туруп, оор формаларына өткөрүп коюп атты да. Мен ошо антибиотик ичкен жокмун. Негизи мындай баш ооруса деле дарыга чуркаган адам эмесмин да. Жөн эле мындай жакшы чай же кофе ошону менен жакшы болуп кетем. Ошондуктан бирок аракет кылдым, жакшы тамактанганга, мындай керектүү организмдин өзүнүн табигый иммунитетти күчөткөнгө аракет кылдым. Демек ошондой өзүңүздү жакшы караптырсыз. А бирок баягы журналисттерде баардык маалымат дайыма болот деп баарыбыз билебиз го, э? Сиз ошол ковид жөнүндө кайсы жактан, кайсы баракчалардан окуп аттыңыз? Бизде бул көшөгөнүн артындагы окуя журналисттерде менимче паника Кыргызстанда катталганга чейин көбүрөөк болду да. Себеби мындай такай бир мындай чыңалууда жашап калдык. Эми аны окурманга чыгарбайбыз, аудиторияга өзүбүздүн окурмандар жакка чыгарбайбыз, бирок качан катталат бизде деген чочулоо болуп атты да. Ошондуктан эң башында бизде чочулоо болду. И ошондо маалыматтарды биз эми керектүү ынанымдуу булактардан дагы, ынанымсыз булактардан дагы жана фейктерди дагы айттыр тоннолоп окуп чыкканга туура келди ошол маалда. Бул эми 19-жылдын Кытайда декабрда катталды. 30-декабрда болчу да. Ошол маалдан баштап эле эми баары бир жумушуң, сенин кызматың ошону талап кылат. Танышып аттык да маалыматтар. Мен эсимде сиз биринчи катталды дегениңизди баягы Твиттерге кап айтпасам ошол жерге жазып баштаган болчусуз да. Ушул жерде мындай дагы суроо болуп калып атат да. Бизде дарыгерлер баягы туура маалымат берели десек, кээ бирки жерлерде беребиз, бере ал, а кээ бирки жерлерде бизди укпай эле, мисалы үчүн жеке баягы инфлюенсерлер өз алдынча маалыматтарды таратып жатты да. Анан баягы менин байкашым боюнча журналисттер дагы дарыгерлерди таппай калат. Ошол келечекте балким бул акыркы пандемия эмес, менимче дагы пандемиялар болот. Ошондо баягы биргеликте кантип иштешсек туура болот деген суроо дагы бар болчу да, сиз оюңузду айтып бериңиз. Бизде мындай учурлар болот го. Мисалы үчүн өткөндө Тажикстан менен Кыргызстандын конфликти чек арада болгондо убактылуу эме ачылды да, журналисттик жанагы эксперттер чогуу мындай айтсак база деп коюлду. Ошондой ачылды. Азыр эми өлкөнүн башына Жапаров келеби, Асан келеби, Үсөн келеби, алардын катышуусуз эле биз коомчулук ушундай иштерге өзүбүздүн келечегибиз үчүн даяр болушубуз керек экен да. Ошондуктан мүмкүн болушунча медицина тармагында силерге окшогон активисттер да көп болсо, журналисттер өзүнүн жоопкерчилигин баары бир сезет деп ойлойм мен. Анан ошондой учурда мындай тезинен кандай ыкчам бири бирибизге бириге калуу жолун ойлонушубуз керек экен деп атам да. Ошол учурда биз мурдагы салттуу СМИлерди эмес блогерлерди көбүрөөк колго алышыбыз керек. Себеби азыр биз каалайбызбы, каалабайбызбы, интернет ар бир адамдын алаканында, телефонунда жүрөт. Анан ошондой учурда өзгөчө коомчулук бир паника калтырып турган учурда жана фейк маалыматтар күлдөп кетет экен да. Мисалы мен мындай билимдүү эле адамдардан эгер неме алсам, эмдөө вакцина, демек ошону менен кайсы бир чип киргизип коет экен. Анан ошол чип менен кайсы бир өлкө Кыргызстандын өзүнүн андай кызматтары күчтүү деп эч ким ишенбейт чын эле. Анан ошо балким ири державалар Кытайбы, Орусиябы, бизди мындай Америкабы көзөмөлдөп баштайт экен дегендей бир мындай билимдүү адам ишенбей тургандай маалыматтарды угуп аттым. Ооба, жана ал эмес
Биз сөзүңүздү айтып, бир жыл болгон Кыргызстанда катталганына бир жыл болгондо биз атайын бир эме арнадык видео материалды. Анан ошол видеону жүктөгөндө анын астына дагы ал жерде ал видеодо ошо ковидтен улам жакынынан айрылып калган адамдар сүйлөп берип атышат да. Карапайым адамдар дагы анан жанагы эме мурдагы спикерибиз баш болгон ошонун жакындары да сүйлөп берип атышат да, кантип айрылып калды, эмне болду. Ал эмес министр Шыкмаматов сүйлөп атат, жубайынан кантип айрылып калды да. А бирок ошого карабай ошол видеонун астына ишенбей эле ковид деген жок нерсе деп жазып атышты да. Бул коомчулукка дагы эле маалымат жете элек деген белги болчу. Мындай керектүү маалымат жете элек. Туура айтып кеттиңиз, себеби баягы биз дарыгерлер бир тараптуу маалыматты туура бергенге аракет кылып атсак, бир жактан эле баягы биздин ырчыларыбыз бул баягы хижама жардам берет экен деп чыгып калган учурлар да көп. Алардын 100,000-200,000 деген колдоочулар бар экен да. А дарыгерлердин инстаграмда подписчиктери аз эле да, анан аларды 4-5 адам укса эле калгандары укпайт экен. Ошондуктан баягы биз дагы бул подкастыбызда кайрылып кетет элек да, биргеликте иштеген деп. Жанан жана сиз айтып атпайсызбы, бир команда болуп иштедик депчи. Мен азыр учурда кээбирки проекттерде иштеп калам. Мисалы үчүн 4-5 адам мага маалымат жөнөтөт ковид тууралуу. Кайсынысы туура, кайсынысы туура эмес депчи. Анан бул туура, буну чыгарсаңар болот, буну чыгарбасаңар болбойт деп туруп, анан бир туура маалымат чыгарып атабыз да. Балким келечекте анда ошол бир команда болуп, бир дарыгерлерди алып, эксперттерди. Анан ошентип биз туура маалымат чыгарсак, балким мындай элибизге жакшы эле жардам берип калат окшойбуз деп ойлойм. Дагы бир маселенин бир жагын айтып кетким келет. Дарыгерлер эме коомчулукка ачык болсо депчи. Коомчулук менен дарыгердин деги эле коомчулук менен башка бир кызматтардын, телехызматтардын ортосунда бул расмий СМИлер турат да, жалпыга маалымдоо каражаттары. Анан негизи эрмек сизге окшогон дарыгерди табыш кыйын да. Көпчүлүгү журналисттер менен мындай бир ашыкча ирет байланышкысы келбейт. Балким жетекчиликтен кээде туптуура маалымат берип атып деле ал жетекчиликке сын болуп тийчү болсо, ошондой немелерден чочулап байланышпаганга аракет кылышат да. Анан эми бул нерсе ушул пандемияда COVID-19 жараткан баарыбызды ушундай акылга келтирди деп ойлойм. Бардыгыбыз биригип бир багытта аракет кылганда гана мындай бир эффективдүү жыйынтык чаралат экенибизди айтасыз. Мына ушул абалда фейк маалыматтар аябай көп болуп атты да, маркетингдердер жакшы иштеп атышты. Сиздер мисалы үчүн журналисттер ошо фейк маалыматтарды туура жагын табуу үчүн кандай аракеттерди кылып аттыңыздар? Кандай фейк маалыматты угуп аттыңыз ошо коронавирус жөнүндө? Ошо фейк маалыматтардын бири ушул эмдөө боюнча. Эмдөө негизи аябай чоң тема, башка эмдөөлөр боюнча деле эки мындай өзөктүү маселени козгойт. Бул бир диний ишенимдер биринчи жагы да. Адам мусулманчылыкка ылайыктуу эмес препараттардан жасалат, ошондуктан зыян, андай мындай деген түшүнүктөгү эне аталар көп. Анан ошо вакцина тууралуу фейк маалыматтар аябай көп болду. Ошондой эле жана эң башында дарыгерлер өздөрү дагы эми мындай окуяга туш боло элек болчубуз да. Бул вирус бизге мындай жаңы вирус болду да. Ошондуктан жанагы соода менен чайкай бер, спиртти марляга тийгизип алып, сиңирип алып жыттай бер дегендей көрүнүштөрдү дарыгерлер өздөрү видео тартып тараткан учур болуп калды. Анан азыркы жана мессенджерлер аябай өнүккөн заманда маалыматты бир мындай бууп жашырып отуруш мүмкүн эмес да. Анан ал бири бирине таратып эле жайнап кетти. Андай учурда СМИлер эле эмес, мамлекеттин жалпы системасы мындай күрөшө албай калат экен да. Андай учурдачы фейк маалыматтар ушунчалык ылдам тарайт. Эми жанагындай эле да, калп канчалык күчтүү болсо ага ошончо көп ишенишет дейт го, ошондой эле болду да. Бирок эми мындай окуяларга мамлекетибиз эле эмес, негизи жалпы дүйнө жүзү бир дагы далай жолу туш болушу мүмкүн да. Андан билбейм эми билим берүүнү жакшыртып эле, билимдүү адамдарды көбөйтүп эле коомчулуктачы.
ушундай мындай паникага алдырбай турган, олуттуу текшерип көрө турган маалыматтарды да. Эми текшерип көрүү баарыбыздын колуна болуштан келет. Себеби болушта интернет бар дегендейчи. Түз байланышканга ушундай сиздерге окшогон маалыматы бар, билими бар адамдар коомчулукка ачык болсо, бизде кайсы бир жерде аянтча болсо, бир конкреттүү суроосу менен кайрылып, анан ага туура жооп ала ала турган мүмкүнчүлүктөр болсо, демек бара-бара биз мындай илдеттен арыламыз деген ой. Биз дагы былтырдан бери, 2 жылдан бери ушул ковид темасын козгоп, биз дагы айтып жүрөбүз, анан кийин көбүнчө кыргызча сүйлөгөн жеткиликтүү болсун, айыл жергесине жеткиликтүү болсун деп биринчи аудиоподкаст баштап, анан кийин видео подкаст деп эми баштап отурабыз да. Эми биздин маалыматыбыз сиздердей биздин конокторубуз келип ошентип өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп турса, менимче элибизге мындай маанилүү бир информация болуп эсептелинет деп биз ушунчалык чоң үмүттөбүз. Анан менин дагы бир суроом бар эле, бул ковид боюнча дагы. Азыркы учурда ошол пост ковиддик белгилериңиз барбы сизде? Менде бир жылдан ашты да. Бир жылдан ашты. Бизде журналистикада билесиңер үн аябай маанилүү. Бирок менде тамамында бир мындай бир тоскоолдук калып калды да. Үнүм өзүмө булуп чыгып аткандай эле сезим калтырат. Бирок бул мындай түшүндүрүп бере алган жокмун. Себеби буга чейин өмүрүм менде тамак оору, там мындай кулакка аралашкан оорулар жок. Ошондуктан мен ушул ковидтен улам ушул нерсе калды деп ойлодум. Ошол маалда үнүм мындай бир буулугуп чыгып ушундай болуп калды да. Анан дагы башка белгилер болду. Ковид деген бул аябай мындай организмде кайсы жерде мындай маселе бар болсо ошону козгоп, ошону өнүктүрүп, кескинин өнүктүрүп жиберет деп жүрүшпөдүбү? Мени жыл сайын мен медициналык кароодон өтүп турам. Мындай өзүмдүн эле неме үчүн, келечек үчүн, ден соолук үчүн да. Анан ошол жыл сайын эндокринологко жөнөтүшчү. Мындай зобту текшерип кой депчи. И ал эч качан маселе болуп чыккан эмес, былтыр болду. Ошол ковидтен кийин бир былтыр июльда ковид болсо, мен ноябрдан баштап ошол эндокринологтон дарылан баштадым. Буга чейинки чыгарылышыбызда дагы Эркин мырза айтып кеткен болчу да, баягы өнөкөт ооруларды күчөтөт экен депчи. Биз дагы муну тастыктайбыз. Анан элибизде эгер ушундай пост ковиддик белгилер болсо, үйдө жатпай эле барып сөзсүз түрдө медициналык текшерүүдөн өттүрүш керек. Себеби кайра күчөтүп алышыбыз мүмкүн да өнөкөт ооруларыбыздычы. Ооба. Анан ушул вакцинадан да ошончочулуп атышпайбы? Тиги вакцина алып анан каза болуп калды, вакцина алып ооруп калды, комага түшүп калды, анан ошо ал деле ошо организмде буга чейин бар маселени күчөтүп жаткан болушу мүмкүн деп ойлойм да. Мен эми медик эмесмин. Анан дагы ушундай учурларда мен сунушту айта элем, негизи эле силер деле ошол ишти жасап атасыңар. Ковидтен тышкары коомчулукту, биздин элди ооруганга чейин текшерилүүгө, медициналык кароодон өтүп турууга маал-маал менен, экинчиси ден соолукту күтүүгө үйрөтүшүбүз керек экен. Элементарно жанагы ковидтен улам жана пневмонияга өтүп кетип аткан адамдарда өпкө бизде кыргыздарда начар иштейт деген түшүнүккө жеттик да. Демек биз дем алуучу органдарды мындай тарбиялабайт экенбиз. Булчуң чыгып атышыбыз мүмкүн залга барып да. А бирок андай көнүгүүлөр жасап экенбиз. Мисалы Кытайда кичинекей, эми чоң өлкө, бирок эли жана жеринен аябай көп го. Ошол жерде бул мындай бир салттуу түрдө кары кишилер көчөгө чыгып алып бийлейт, машыгат да. Бул кадимки көрүнүш да. А бизде кары кишилер эмес, биздин курактагылар чуркабайт экен, машыкпайт экен, кечке телефондо отурат экен. Ошонун баарын эми бул маселе чыгарды. Демек мындан ары биз жанагындай чуркоолорду салтка айлантышыбыз керек экен. Мага ушундай эме ой келет. Сен байкадыңбы кесиптешим? Себеби дегенде биздин экинчи коногубуз ошентип ушундай ойго келди да. Биз деген көрсө жалко экенбиз, биз денебизди машыктырбайт экенбиз депчи. Сиз дагы ошону далилдеп бердиңиз. Элибизге
Ухту-ухту болот ко, сизден рекомендацияңыз, чи бізге қарағанда, себе дегенде біз дәргерлер қайра-қайра қайталай өріп, ан бізді ұғышпайт тілі, ей мақыл деп қойттағынан кейін барып, анын кейін өзін қыла тұрған ішін қалады. А сіздей адамдар, мысалы үшін, медик емес, шындай генештерді берсегіздер, менімше, жақшы ұшат болыш керек. Менімше бұл жерде біргелікте берсек тағы жақшы болды. Бағы дәрігер жаңа... Кенештен дағы көрсеткен өз жақшы болды. Мысалы, мен ұшыл оқиядан кейін чұрқап баштадым. Ермекте білем, ал көп жылдан бері чұрқайт, машығат, анан жанандай номат үштірот, башқалар. Ошындой қызықты бір іш шараларды... Челлендж көкшошты. Да, өнік түрсек. Анан шар ұста мен азыр Чуркаганга Спартак стадионында атайын төшілген жол барда Чуркаганга тура келген. Анан Бишкектин өйді жағында бар. Ошында Чуркаганга лайықтуу төшілмелер көп болса ой. Үйінен шыға қалайды, жарым саат бір жерге барып, анан Чуркаганстан шын. Ошында мен мысалы, мен бір құрбымды, бір сіңдемді, бір енемді ұшыл ойға жетелесем, үйінен ертемен шығарсам, сіз шығарсаңыз, ошын-тіп бара-бара қомшылық деңгелге жетелесті. Мен қиялымда барда, мысал үшін, дәрігерлердағы бағы жән медикада аларчаға барып бечпей, бәлкен бошол бір марафон ұйыштырып, бошол жүрде чүрқылап, бағы біз дәрігерлер бірінші өзінден солығызды қарайыз, анан біргелікте қарайлы деп шықырса. Ошында өйлі деңгелді, мысалы, өлкө жетекчілігі дағы чүрқаса деп ойлайды. Мен мысалы, Роза Исаковна аларчада жасатқанда, резиденцияда, чүрқап, көнігілер жасағаны, айыва жағымды болшы мен үшінші. Ошыл өлі Жапаров, ошыл өлі Ташиевті. Емне үшін бол болсын, бізден азыр өкімет жаңағы министрліктер тұрған кадрларды қарасаңыз, барды құрсақты еркектерді. Бұл ошыл ордон баштасақ тілі айвай соның болмақты. Алар тойға барса 500-ге шын шақырыпты. Ел ошыны тұрап, башқаларды ошында өте бір. Аңдан көрі чүрқалай бұл. Чүрқаса, аны елшіп тілі далай чүрқайтты. Турайтып кеттіңіз? Бара-бара ошын түрін өтіңіз. Деге, бізде мода бұл тойға барышта мақтанатты, мен тойға бардым депші. Бірок мен дәрігерге бардым деген бұл намыс көй болып, ұялышатты ошыл. Бізге қачан мәселе келгенде, бір жерің ауырып, анда да 2-3 күн сүйрелуіп, өтіп кетер деп, жаңа бол бой қалғанда нан бар осты. Қызықты бір мағлұматтағы айтып кетейін бұл жерде. Мысал үшін, Америкада бір жаран дәрігерге жазылса, ошол күні той болса, мысалы, ал тойға бармайткенді, дәрігерге бараткен, себебі бір ай баяғы запис қалып кетсе, анна кейін бір айдан кейін бараткен. А бізде болса, дәрігердің записін атымен ақылышатты. Ошолға біздің бағылықтарымыздағы өзгөртті тұрған ұчыр келі деп ойлайды. Тұрап, бүгін қызықты бір маек болды ға. Менімше, бізден көрермандарымызға абдан керекті информацияларды бүгін алышты. Келіп кеткеніңізге чоң рахмат, ұшынша уақытыңызды бөлдіңіз, сізде да уақытыңыз тар, түшінеуіз, чоң рахмат келіп кеткеніңізге. Дақ бұйырса, көрішесті. Албетті, сөз сөздірді. Урматы біздің көрішілеріз, бүгінкі пост-ковидтік белгілері жөнінді темауызда аяқтайыз. Сақ саламатта қалыңыздар. Саламатта қалыңыздар. Саламатта қалыңыз, сілерге де рахмат, шақырғаныңыз үшін, орғайлы, денсаулығыңыз үшін болсын. Рахмат. Рахмат.